колго алаарлык жумуш болуп атат десем мен жаңылышпайм өкмөт тарабынан, мамлекет тарабынан. Бүгүн аз да болсо ошол үй бүлөлөрдү көчүрүп келип, жайгаштырып, кыргыз мамлекети кыргыз элинин кайсы жерде болбосо дагы оор учурда колун сунуп жардам бере ала тургандыгын көргөздү. Ал жердеги жашоонун оордугу, кыйындыгы бул массалык маалымат каражаттарынан, тарыхый барактардан, тарыхчылардын баяндамасынан көрүнүп турат. Айдаралы Сапарбаев, Кубанычбек Темиркулов деген тарыхый баяндамачылар ушул Памир кыргыздары аттуу чыгармасында тарыхы 12-чи кылымдан бери байырлап келгендиги, мына 900 миң деген жыл ошол жерде жашап келгендиги боюнча баяндалып келет. Мен айтып кетет элем, Кыргызстанга бүгүнкү реалдуу турмушка нааразы болгон тараптар болсо ошол жерге бир жумага жолдомо алып жөнөтүш керек да. Кандай оор турмушту баштан кечирип аткандыгын реалдуу көз менен көрүп, жөн терси менен сезип келсе мүмкүн турмушка башкага көз карашы өзгөрөт.